Таныш керек болду. Көрдүңбү, билип койду, чистый профессионал да бул. Майкл байке, алдыга. Мырч. Самый главный, план керек. Үйгө билинбей кириш керек. Билинип калса, кармалып каласыңар. О, туура. Үйдө эч ким жок экенин байкап туруп, анан кириш керек. Макул. Экинчиден, телевизор, холодильник, шкаф дегендер форточкадан батпайт. Үчүнчүдөн жана акыркысы, незаметный болушуңар керек. Фук кирдиң, фук чыктыңар. Фук, фук. Байкадыңарбы, даже мен муяка келгенде эч ким байкаган жок. Ушул пландарды айтып берсин десеңер, 50% мага бересиңер.